Абдулазиздин кемчилигин колуна алышып, путуна пут, колуна кол болгон ушул аял айымдардын баардыгынын жүздөрү Алланын астында жарык болсун, кылган дубаларыңар кабыл болсун. Ушул датка айымдар жамааты машина белек кылган экен, көрүп сүйүндүк. Алла ыраазы болсун ошо эжекелерибизден. Эрнис Бөрүбаевдин себеби менен Аллах ошолорду күбөкөр кылып, мына сага машина белек кылып отурат. Жаңы жылдын алдында жаңы белегиң кут болсун, жакшылык күндөргө мин. Биз сени билет элек, ошол шаарда такси менен тирикчилик кылып, үй бүлөңү бакчу элең. Эми жаңы машинага жаңы клиенттер чыксын, жакшы жакшы ийгиликтер болсун. Эненин жүрөгүндө ушунчалык бир мээримдүүлүк болот балага деген, өз баласындай көрүп, ушул чоң ак тулпарды бергенине өтө ыраазыбыз. Кара Суу эли өтө чоң ыраазыбыз, дубаларыбызды берип турабыз, кудай кааласа. Ушул жаңылыкты уккандан кийин Кара Суу өнөр биримдиги, ушу өнөр адамдары баарыбыз ушул автоунаага мына кышында тайгаланбай жакшы жүрсүн деп, ушул төрт дискасы, баллону менен зимний баллонду ушул жамаат чогултуп бердик. Алла ыраазы болсун ушу жалпыңыздарга, ушу кийим салымын кошкондор баарыңыздарга чын жүрөктөн ыраазычылык билдиребиз. Эрнис Бөрүбаев агабызга ыраазычылык билдиребиз. Жалпы ошо датка айымдар тобуна чоң рахмат айтабыз. Кара Суу элибиздин атынан ыраазычылык иретинде бир кол чаап коелу. Мен мурундан айтып келет элем, мен инвалид, мен колума паёк келет деп. Кудакарда менен ити жамаатка, кыргыз элине пайдам тийсин. Учугуна менен кызмат кылайын. Амин. Рахмат. Амин. Абалыңды сурай турган бул күндө адамга адам керек. Абалыңды сурай турган бул күндө адамга адам керек. Сабыр керек, сынбай турган, жакшы күн бар али улай турган. Чың алсын деп адамзатты сыноолорду Кудай сунган. Чың алсын деп адамзатты. Бири бирибизди сүйүнткөн окуялар көп болсун, жашасын Кыргызстан! Абалыңды сурай турган бул күндө адамга адам керек. Абалыңды сурай турган бул күндө адамга адам керек.